Мектеп куралдары: кийим, жиптер, микрофондун кармагычы. О, буюмдар кичинекей болгондо салыштырган кандай жеңил, каалаганыңдын баарын аласың. Буюмдарды кичирейтсем да, баары батпай атат. Бүгүн мен мектепке, анан токой ийримине барышым керек, анан классты жыйнайм, Лайланын фотосессиясына, Шанинин илимий тажрыйбасына жардам берем. Күндүз Пирс катышкан таланттардын шоусу болот, анан дагы хордо ырдайм. Фух. Иштериң көп болсо да, жакындарыңа жардам бересиң. Мен сени менен сыймыктанам. Рахмат, чоң апа. Мен сааттын сактоочулардын ичинен эң жашымын, бирок абдан маанилүү бир нерсе жасагым келет. Жардамга! Бул кызык окуя Литлтондон башталат. О, о, э, о, о. Полли капыттан алат, кичинекей чатырсак. О, о, э, о, о. Кеттик, кеттик, чамдан, Полли Покет ылдам. Кыялдарга, кызык окуяларга чогуу кетет Полли Покет биз менен кызыктарга. Кеттик, кеттик, чамдан, Полли Покет ылдам. Кеттик, Полли! Полли? Ал мектепке биз жок кетип калмак эмес. Кыздар! Полли, кайдасың? Сенин үнүң эмнеге картайып калды? О, салам, чоң апа. Полиге жардам бергилечи, ал буюмдун астында калып калды. Ой. Рахмат. Менде мынча көп буюмдар бар экендигин билбептирмин. Чоңой! Дагы чыгышабыз, чоң апа. Албетте, берекем. Эстеп кал, дайыма жардам бергенге аракеттен. Сенин кичире алган жөндөмүң чоң пайда алып келиши мүмкүн. Жакшы кал. Сен мунун баарын ала албайсың, Полли. Бирок мага мунун баары керек. Тизмени карасаң. О, эскертүү. Чуркаш керек. Жардамыңа рахмат, Полли. Жаратылышты тартканды жакшы көрөм. А. Чоңой, коён! Азамат, сонун! Тарам! Ар бир күндү жакшылап планда, иштин көңүн чочулаба. Жашоо бул сахна, а сен жылдыз. Сен мыктысың, жыргап жаша. Сонун болду, Полли. Сен аябай күлкүлүү бийледиң. Кыймылдарды унутуп калганыңа баары ишеничти. Ооба, мен аябай көпкө даярдангам. Кимдир бирөө эс алыш керек экен. Азыр эмес, ал эрте. О, эскертүү, көрдүңбү? Сабак окуш керек. Сабакты дем алышта аткар да. Дем алышты пландап койгом да. Азыр Шани жана Лайла менен кафеге барып сабак окуп келсем болобу? Суранам. Дагы канча убакыт ойнойсуңар? Сабак окуш керек. 12? Албетте. 12? Ооба, албетте. Саламатсызбы? Баары жайындабы? Жок. Өткөн жумада мен жаңы рецепт ойлоп тапкам. Дүйнөдөгү эң сонун кекстер. Жеп көрсөң. Ооба, чын эле сонун экен. Эмне сонун? Абдан даамдуу. Билем. Уксаңыз, бул аябай жакшы да. Жакшы. Бул кекстер баарына жагып, мага буйрутма кылган адамдар толтура. Мен эптеп жетишип атам. Дагы жакшы, сенин байкең жеткирип жардам берип атат. А, дагы бир буйрутма. Кечиргиле. А, Ооба, угуп атам. Канча кекс керек эле? О, байкуш Пинат. Изилдөөлөр боюнча, уйкунун жоктугу мээнин иштешине жаман таасир этет. Бул аябай зыян. Балким, дагы бир порция алабыз? Лайла, анда азыр кекс сатып албай, жардам бериш керек. Мына эми Пинатка жардам иштердин тизмесине киргизилди. Дагы бир нерсени өзгөрткөнгө мүмкүнчүлүк. Пинат, биз жардам 12. Жарайт, макул, көрүшкөнчө. Орточо уйкунун убактысын эсептесек, бул жаштагы адамдардын толук эс алышы үчүн дагы 6 саат укташ керек. Телефонуң эмне эле чыйылдап атат? Ансыз деле бүгүн миллион ишти аткардың. Түшүнсөң, Пинатка жардам бериш үчүн мен окууну, токууну, Пакс үчүн журкан тигүүнү, атама ремонтко жардам берүүнү жылдырдым. Бирок эч нерсе эмес, жетишем. Даярсыңбы, Лайла? Даяр. Сонун, биз толтура кичинекей кекстерди бышырдык. Эми аларды болгону чоңойтуш керек. Кекстер, чоңойгула! Чоңойгула, кекстер! Ха, биз муну жасадык. Шани? Сөзсүз аткарам. Лайла? Мейли, силер уктагыча мен сабакты окуп жиберейин. Пинат, мен кечки кекстерди ташыганга даярмын. Пирс, Лайла, Шани, ойгонгула! Рахмат, коркунучтуу түштөн ойготтуң. Түшүмдө жайкы бут кийимди жум байпак менен кийип алыптырмын. Уксаңар, жашыныш керек, бул жака Пирс келип атат. Пинат! Пинат? А? Кечки кекстер, даректердин тизмеси. Рахмат, Пинат. Бүгүн мен көбүрөөк акча табам болуш керек. Концертке билет сатып алгыдай. Көрүшкөнчө, Пинат. Кекстерди бышырдык. Эми үйгө барып эс алсак болчудай. Жакшы уйку өтө пайдалуу. Ооба, чоңойт! Балким, мен дагы эле уктап атам, бирок биз чоңойгон жокпуз. Менин саатым жоголду. Ал кайда кетти? Мен билем, иштерим көп, бирок саатты табышым керек. Бир эле логикалык жооп бар. Сен кекстин жанында уктагансың, э? Демек, саат анын кремине жабышып калды. Пирстин артынан барып, саатты алыш керек, тез! Жок! Эч нерсе эмес, анын артынан квадрокоптер менен барабыз. Чоңой, квадрокоптер! Поли. Ооба, саат жок, квадрокоптер да жок. Эми эмне кылабыз? Тиги скутердин артынан уч. Салам, мистер Хаффман. Мен кекс алып келдим. О, жок. Эмне, саатты көрдүңбү? Жок, бирок мистер Хаффмандын кийингенин көрдүм. Ким мынтип джинсы күрмөсүн кийет? Жеткиргениң үчүн рахмат. Пинат акчанын ордуна күрмөлөрдү алабы? Жок, албайт го. Эмнеге? Мен чоң өлчөмдөгү күрмөлөргө буйрутма бергем, бирок көбүрөөк алдырып алыптырмын. Бир партияда 100 күрмөдөн ашык. Эмнеге ал килейген күрмөлөрдү алдырткан болду экен? Мен азыр ушундай күрмөлөр модалуу деп ойлогом. Адамдар бул мыкты, саркеш жана заманбап деп жазды. Заманбап? Эми бул күрмөлөрдү мен эмне кылам? Билбейм. Көрүшкөнчө, мистер Хаффман. Түшүнүктүү, мистер Хаффманга жардам керек. Муну тизмеме киргизейин. Эми тиги скутердин артынан жөнө. Мына сиздин кекстер, мистер Квиднак. Келдиңби? Менин убагымда буйрутма жарым саатта же андан да бат жеткирилчү. Жок дегенде даамдуубу? Бирок ал жакта саат көрүнбөйт. Демек, кайра сааттын артынан жөнөйбүз. Рахмат, мистер Квиднак. Эх, мен үчүн бул кекстер Көптүк кылат. Мен бул чоң үйдө жапжалгызмын. Менимче, мистер Квиднак бир нерсеге кабатырланып атат. Эмнеге, билиш керек. Муну тизмеме киргизейин. Сенде ансыз деле иштер көп. Жетишем. Негизи көп нерсеге жетишсе болот. Азыр болсо саатты табалы. Вау, абдан сонун көрүнөт экен. Баса, сен иттерди эшикке чыгарып ойнотпойсуңбу? Жок, көрүшкөнчө. Кыздар, уктуңарбы? Мисс Сангка жардам керек, а Персаны байкаган да жок. Тилекке жараша, мен байкадым. Тизмеме киргизели. Муну чөптү оруу менен атамдын кабинетин жыйноонун ортосуна киргизейин. Токтот планыңды, биз саатты издеп атабыз. Пирсте дагы үч куту калды. Саат алардын бирөөсүндө болуш керек, бирок мындай эмес. Азыр бий сабагы башталат. Менде окуучуларым үчүн окшош кийим жок болсо да, аларга бергенге бир нерсе бар. Даярдануу учурунда ар кандай кийим, бул катастрофа да. Муну да тизмеге киргизейин. О, мисс Мэнс эмнеге жай басып атат? Бут кийими тар, бутун кысып атат болуш керек. Ха, модасы бүткөн. Мисс Мэнс үчүн жаңы бут кийим. Билем, иштер дагы көп. Кекстерди алып келдим, мисс Мэнс. О, менин белим ооруганда булар гана менин көңүлүмдү көтөрөт го. Чын элеби? Чай пул жокпу? Ал кутуну ачтырбай койду. Саат анын кекстеринин бирөөсүндө болсочу. Муну билиш керек. Бизге жардам бере аласыңбы? Жок, ал жака барганга болбойт. Бул үйдө Гризель жашайт. Башка жол жок, саатты табыш керек. Мисс Мэнсти алаксытыш үчүн бир нерсени ойлоп табабыз. Бул ким? Ким такылдатты? Yes! Саат жок. Демек, ал дагы эле Пирсте. Шани, Лайла, эми мен билем аны кайдан издеш керек. Туура. Эми мен да саатты кайдан издеш керек экенин жакшы билем. Көрсө, ал үчүн жөн гана почтага ылдый түшүш керек болчу экен. Кайсы бейбаштар коңгуроону кагышты? Шани, Лайла, качкыла, силер саатты табышыңар керек. Эми бул саат мага тиет, а силер, акылсыз кыздар, аны кайдан табыш керек экенин айтасыңар, уктуңарбы? Суранам, бул жанды жеген үндү өчүр. Эми саат кайда, айткының. Эгер бул үндү уккуң келбесе, бизди токтосуз кое бер. Мен саат кайда экенин өлсөм да айтпайм. Ооба, биз билсек да айтмак эмеспиз. Биз Пирс акыркы кекстерди кайда жеткирип баратканын билбейбиз. Ой. Пирс таттууларды саткан дүкөндөн азыктарды жеткирген балабы? Кызык. Жок дегенде бул жолу силерден пайда болду. Жок! О, жок. Эми эмне кылабыз? Гризель бир нерсени баштаган атат. Саламатсызбы, Пинат? Кымбаттуум, ооба, акыркы кекстерди мен алмакмын. Мага жардам бериңизчи, мен даректи өзгөртүшүм керек болуп атат. Сиздин уруксаатыңыз менен. Жок, укпаңыз аны, Пинат. Ооба, борбордук көчөдөгү 6-жылдар турак жай комплекси. Суранам, кекстерди түз менин пентхаусума жөнөтүңүз. Бай бай. Макул. Баары бүттү, Полли Покет. Сенин байкең бир аздан кийин бул жакта болот. Ал азыр саатты алып келет, анан силер баарыңар менин куурчак коллекциямдын бир бөлүгү болуп каласыңар. Ал менин саатымды уурдап алат. Анан сенин байкеңди кичирейтет. Аны токтотуш керек. Бир ой бар. Кутман күн. Мен кекстерди алып келдим. Мистер Ву? Саат. Эмне? Эмне? Мен жеткирүү саатта иштейт экен дейин дегем. Акчаны дароо бериңиз, суранам. Чай пул дагы ашыкча болбойт. Албетте, кош келиңиз. Мен кимди биринчи кичирейтем билем. Ага айтып коюш керек. Жок, Гризель бизди угуп коет. Баары план боюнча, ылайыгы келгенде баштайбыз. Макул, спагетти. Мени спагетти дебе. Ун даяр. Майланган кагаздан парашюттар даяр окшойт. Мына акча, эми кекстерди бериңиз. Мен чай пул алам деп сизге айттым беле? Каалайсызбы, кекстерди ашканага жеткирип берем? Жок, кереги жок, мага кутуну эле бергиниң. Баары бүттү. Ал саатты алып берсе, кичирейтет, а биз өмүр бою кичинекей бойдон калабыз. Бир аз чыдачы. Мына сиздин кекстер столдо. Ошондо чай пул жагы кандай болот? Сонун, эми ылдам жоголуп кет. Токтосоңуз, сиз эч нерсени унуткан жоксузбу? Билесизби, кексти чай менен ичиш керек. Мага кутуну бер, акмак бала. Кеттик. Алдым. Алга. Жок, алар кайда? Токтоңуз, сиз мага чай пулду тамак менен мелдеш уюштурган үчүн бересизби? Мейли, мына карма. Сен эмне кылып атасың? Гвен бүгүн эле үйдү жыйнаган. Сиз кайда? Чай пул кана? Чоңой, уна. Иштеримдин тизмеси. Акыры ага убакыт келди. Кимге биринчи жардам беребиз? Мистер Пинат же мисс Мэнскеби? Же өзүбүздү. Ушул жердесиңерби? О, жок, мисс Мэнс! Чоңойт! Мисс Мэнс, сиз жакшы элесизби? Мен мурункудан жакшы болуп калдым көрүнөт. Жыгылгандан кийин белим ордуна келип калды окшойт. Сен менде жөн качып кутулбайсың, Полли Пакет. Белим эмне болду? Кыймылдай албай калдым. Сени аябай жакшы түшүнөм, Гризель. Кел, сени бөлмөңө жеткирип коеюн. Бирок ал жакта саат бар. Мен мисс Мэнске жардам берейин дегем. Бирок Гризель аны менин ордума кылды. Эми мисс Мэнс ага жардам берип атат. Жакшы. Демек, Гризель бизди жөн коет. Жок, ой, ооба, бул жакшы. Алар бири бирине жардам берип атат. Билем, мен баарына жардам беришим керек. Же бири бирине жардам бериш үчүн башкаларга жардам бериш керек. Математикалык жактан өзүң жасаганга караганда бул натыйжалуу. Чоң кене стилдүү шымды кармап турган курга окшош. Кийим, кийимге жардам. Кеттик. Эгер бирсе сизге жардамчы кылсаңыз, ал билетке акча топтой алат. А сиздин жумушуңуз азыраак болот, анан сиз көбүрөөк уктай аласыз. Сүйлөштүк. Мен кубанычтамын. Демек, мисс Санг, эгер итиңиз мистер Квиднакта болуп турса, иштериңизди бүтүрүп аласыз. А сиз болсо жалгызсырабайсыз. Жалгызсырап? Ким мени жалгызсырап деди? Бирок ит жалгыз калып атса, мен ага жардам берейин. Мен ага даярмын. Бей коллективине окшош күрмөлөр. Жана Лайла. Азыр. Караңызчы, кандай моодалуу жалтырактар. О, кыздар, кандай сонун! Билесиңерби, мен да бир аз бийлейм. Анан менин костюмум да бар. Ооба, бар. Сенин бүгүнкү кылганың көп адамдарга жардам берди. Биз сенден дагы үлгү алалы. Мен Шанинин кийинки тажрыйбасына жардам берем. А мен сабакка убактың калышы үчүн Лайлага модель болом. Силер дүйнөдөгү эң жакшы курбуларсыңар. О, Полли, уктаардын алдында эртең кийимдериңди чогултуп койчу. Кана, эртең сенде биринчи спорт, анан музыкалык класс, анан Билесизби, апа, менин жумуштарым аябай көп экен. Мен аларды бир аз кыскартсам, сиз кабатыр алынбайсызбы? Полли, тескерисинче кубанам. Сени чарчайсың го деп ойлоп аткам. Рахмат, апа. Мен шахмат клубунан жана оригами классынан баш тартат окшойм. Анан үй тапшырмалардан. Жок, андай болбойт. Сабактарды баары бир аткарыш керек. Бирок башкасы боюнча өзүң каалаганыңды жаса. Мага эле жаккан нерселердиби? Апа, билесизби, мен эртең эмне кылгым келип атат? Эмне? Билесизби, бир нерсе эле жетишпей атат. Алло, таттуулар дүкөнү. Мен буйрутма берейин дегем. 24 анабы, жарайт, макул. Дагы 24 сенин карындашыңа. Кыппалатпас.